Салам, достор, кандайсыздар? Дагы бир сайтка кирип жатам. Бул сайтта 9 доллар салып алдык, эч кандай бонус бербейт. Акча салыш үчүн мынакей бул жерди басып, анан бул жерден копировать этип, ушул адреске акча котордум. 3 мүнөттүн ичинде акча келип түштү балансыма. Анан биз үчүн мынантип VIP ачылды. Ошондо 9 доллар салып, күнүнө 2 доллар 80 цент иштейт экенбиз. Ушул жерди басып коесуздар, задание аткарылат. Анан withdraw деген жерди басып, акчаны чыгарып көрөбүз. Мына, достор, 2 доллар 80 цент деп жаздык. Бул жерге TRC20нын адресин койдук, бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басамын. Успешно кетти. Эми могу жерде финансы деген жерге кирип көрсөк болот, 9 доллар салынганы. Мынакей, бул жерде 11ден 21 мүнөт өткөндө 2 доллар 80 цент чыгарганыбыз турат. Мына, достор, 2 доллар 80 цент келип түштү 22си 11ден 22 мүнөт өткөндө. Биз бул жактан 11ден 20 мүнөт 21 мүнөт өткөндө чыгарганбыз, 1 мүнөттүн ичинде келип түштү. Анан эми VIP тарифтери боюнча: VIP 1 тарифинде 9 доллар салып, күнүнө 2 доллар 80 цент иштейт экенбиз. VIP 2 тарифинде 42 доллар салып, күнүнө 14 доллар иштейт экенбиз. VIP 3 тарифинде 120 доллар салып, күнүнө 40 доллар. VIP 4 тарифинде 333 доллар салып, күнүнө 111 доллар. Андан кийинки тарифте 666 доллар салып, VIP 5 тарифинде 222 доллар, VIP 6 тарифинде 1500 доллар салып, күнүнө 500 доллардан иштесек болот экен. Калган тарифтер менен дагы таанышып, бул жактарын көрүп чыксаңыздар болот. VIP 10го чейин бар. Биз эң кичинекей гана тарифти сатып алдык. 9 доллар салып, күнүнө 2 доллар 80 центтен иштеген тарифти сатып алдык. Ушундай, достор. Албетте, риск бар, себеби акча салып иштеп жатабыз. Анан өзүңүздөр көргөндөй, проценти да көп. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Анан кошумча пайда команда түзүп тапсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи уровеньден 11, экинчи уровеньден 3, үчүнчү уровеньден 1% түшүп турат. Ушундай, достор. Анан могу жердеги подарка турган жерди бассаңыздар, 100 доллар артыңыздардагы адамдар салса, могу жерди бассаңыздар, ушунун айланасындагы долларлар бонус катары түшөт. Анан мынакей, бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Эскерте кетейин, биз бул сайтка 9 доллар салып, күнүнө 2 доллар 80 центтен иштеген тарифти сатып алдык, акча салдык 9 доллар. Эми ошол менен бүгүн акча чыгарып алдык. Бүгүн текшерип көрсөм, түштү акчасы. Анан канчага чейин иштейт, билбейм. Риск бар, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, себеби акча салып иштеп жатабыз, ошондуктан риск бар. Тынч болуңуздар.